жайгашкан 3148-аймактык шайлоо комиссиясы 30 ноябрь 25-жылы өз ишин баштады. Бүгүнкү күнү өзүңүздөр билесиздер, Кыргызстан боюнча Жогорку Кеңештин депутаттарын шайлоо башталды. Шайлоо биздин участкада 1589 жаран бар. Андан тышкары, быйылкы жылдын жаңылануусу бар, дистанциялык шайлоо бар. Ошол ал болсо башка округтан келген шайлоочулар биздин округка келип шайлашы мүмкүн. Биздин округдун номери 28. Мисалы үчүн, 29дан, 30дан, 21ден, 1ден келип бизге шайласа болот. Азыркы учурда бизден үч шайлоочу келип шайлап кетти, өз жарандык милдетин аткарып кетишти. Бүгүнкү шайлообуз тынч өтсүн, эл журтубузда тынччылык болсун, токчулук, молчулук, ырыскы берсин, ырыскы болсун, дайыма эле ийгиликтер коштоп, Кыргызстаныбыз өсүп өнө берсин.